Күлүп кел, күлүп, Жоки, күлүп. Жоки, саламатсызбы? Саламатчылык, жакшы. Ушундай сонун оюн талаасынан сизди көрүп атканыбызга аябай кубанычтабыз. Чоң рахмат. Муундар оюндары Таласта эки тайказанда өтүп атыптыр. Бири Алканов ипподром болсо, экинчиси бул Шанхайда экен. Бул жакта улуу муун экен. Улуу муундар боюнча айтып бересиңерби, оюндун деңгээли, жалпы өтүп атканын? И кудай буюрса, биздин Талас областынын чемпионаты болуп атат муундар аралык. Азыркы учурда өтө кызуу дайындык менен оюн жүрүп атат. Көп командалардыкы булит болуп атат. И дайындыктарды айтсак, командалардын бүттүгү катуу дайынданыптыр. Былтыр болсо биринчи болуп мындай жакшы дайынданыша албай калган. Азыр тиякта чабып жүргөн, вышкада чабып жүргөн аттардын баарын алып кетип, Ома деген ат жүрөт, Жалал Абадта чабып жүргөн Аюу деген ат жүрөт. Командалар абдан дайынданышты да. Мисалы, тиякта республикалык оюндарга бир ай сбор кылып дайынданышса, мыяктагы оюндарга деле ошондой болуп калды да. Почти асты 20 күн, 10 күн баардыгы эле. Кудайга шүгүр, былтыркы караганда абдан өсүш бар. Эми кудай буюрса, эмки жылы дагы будан дагы күчтүү оюндар болот го дейм. Бул жылы улуу муундардан кайсы муундар мындай күчтүүрөөк келиптир? Бул жылы 82лер бар экен, 83-жылкы байкелер абдан дайынданышыптыр, ошолор аттарды алып келишип. 90-жылкы балдар, инилер алып келиптир жакшы аттарды. 85тер жакшы дайынданыптыр. Эмне үчүн 86лар утулуп калдыңар? 86ларга, тилекке каршы, ушундай кудай таалам буйрук коюптур, болбой калды бизге. Былтыркы баягы чемпиондук курду кармап кала албапсыңар. Сактап кала албадык. Эми кудай буюрса, эмки жылкыга жакшылап дайынданып, кармап калабыз деген ниеттебиз, буюрса энди. Өзүңүздүн ден соолук жакшыбы? Ден соолук жакшы, энди кичине кичине кырсыктап калдык. Кудай буюрса, жакшы баары. Жакшы. Анан жаштар жакка өтө турган болсок, жаштар жакта оюндарды көрүп атасызбы? Жаштар жактагы оюнга бара алган жокмун, бирок анча мынча интернеттен көрүп коюп атабыз. Аяктагы оюндар өтө эле кызыктуу болуп атыптыр. Биз бияка өз аксакал болуп кеткенден кийин бияктагы оюндарды деле көрөлү дедик, жаштарга барбай энди. Эртең Аксакалдардын оюну. барасыздар да, буюрса. И кудай буюрса, эртең барып көрүп, бир чер жазабыз го жакшы оюндардан. Жакшы. Чоң рахмат анда, ийгиликтерди каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Рахмат силерге да, келип ушинтип тартып атканыңарга. Рахмат.